Ассалому алейкум, туугандар! Мына дагы бүгүн бизде дагы бир машина, могу Матиз машинеси сатылат экен. Матиз, жылы 2007. Так, өзүңөр көргөндөй, могу сыртын бир сыйра көрсөтүп өтөйүн силерге. 08, механика. Доставкага иштейм дегендер болсо, келип кайрылсаңар болот, ушул номерлерин таштап коем. Так, машинанын ичин көрсөк, ичи мондай, чехол салып коюптур ичине. Так, алдыңкы, аркаңкы стекол, эки алдыңкы стеклоподъемниктер электрический экен. Так, өзүн көрөлү, бисмилла деп. Мынакей, туугандар, пробег 104 000 дейт, туугандар. Ушул машина сатылат экен. Мынакей, мотордун иштеши, туугандар, мотор иштейт экен жакшы эле баары. Так, акчасы 110 000 рубль, соодалашабыз дейт. Мен силерге азыр номерин таштап коем, туугандар, байланышып сүйлөшүп көргүлө. Ушу доставкада иштегенге жакшы машина экен, доставкада иштеген балдарга жакшы вариант ушул да. Ээси айтат, переоформление кылбай эле менин атымда деле айдаса боло берет дейт. Ушу менин атымда турат, өзүмдүн атымда дейт. Эгер российский паспорту жок болсо, менин атымда тура берет дейт. Ошо, туугандар, анан биздин каналга катталып, видеолорубузга лайк басып, туугандар, кудай кааласа, ушинтип күнүнө машиналарды чыгарып турабыз. Өзүбүздүн номерди да астына жазып кетебиз. Эгер кимде ким машина сатса, машина алса, арендага берсе, жазсаңыздар, чалсаңыздар, биз барып тартып беребиз. Чоң рахмат, туугандар.